интернет сайттарынан алынган маалыматтар менен тааныштырып, эфирде сайтка саякат программасы саламатсыздарбы? Бизде Игорь Чудинов деген депутат бар. Депутаттык мандаты тагынганына 2,5 жыл болсо да жарытылуу эки сөз айта элек. Коррупция менен күрөшүү катуу жүрөт дегенден бери эле күрөш Чудиновдон кыйга өтүп келаткан. Чудинов тууралуу көп сөз болгонуна карабай, анын кылыгы шайбай жатканына караганда чудасы күчтүүго деген ойлор жаралган болчу. Кечээ БШК ушул чудасы күчтүү болгон Чудиновду мандатынан ажыратып, депутаттык күөлүгүн жараксыз деп тапты. Ага шаардык сот 5 миллион сом айыппул салганы негиз болуп берди. Ал мындан сырткары өкмөт башчысы болуп турган кезде азыркы партиялаш кесиптеши экөө 100 миллиондогон акчага асыл тукум мал чарбачылыгын уюштуруу үчүн акча бөлдүрүп алып, өз убактысында акчаны мамлекетке төлөбөй жүргөнү үчүн да жооп береби. Кечээ премьер-министр Абылгазыевдин отчет программасын уккан депутаттар бул киши апрелде бекитилип атканда шашылыш даярдыгы жок бекитилип, Исаковдун программаларын эле алып келгени түшүнүктүү болгон. Эми 1,5 айдын ичинде эмне үчүн бир дагы жаңы секирик жасай турчу демилгесин даярдай алган жок деп нааразы болушкандарын жашырышкан жок. Чын эле Абылгазыевдин өкмөтү 1,5 айдын ичинде өзүнүн программасын иштеп, багытын тактай алганга неге жараган жок? Күзгө чейин тайм-аут берилгени менен чечкиндүү кадрдык кадамдарга президент бара албаса, Абылгазыевдин өкмөтү аброй алып келмек турсун, кайра түздөлүп бараткан гербенди талкалашы мүмкүн. Чуусу бүтпөгөн тээтиги Бакиев баштап кеткен акылдуу шаар деген долбоорду өкмөт аке бүтүрө албай эле убара. Эми биринчи вице-премьер Кубатбек Бороновдун колуна тапшырылыптыр бул долбоор. Башында каралган долбоор боюнча автоунаалардын ылдамдыгын гана чектөөчү камералар орнотула турган болсо, эми кадимкидей илимий фантастика кинолордогудай Бишкек, Ош, Чолпон Ата жана чоң жолдордогу баардык кыймыл аракетти аңдып, кыргызстандыктардын ийне жибине чейинки жеке турмушуна аралаша турган программа сунушталып жатат. Муну коңшу Кытай өлкөсү террорчу делген уйгурларды аңдууга 1,5 миллиард элинин арасынан тез арада режимге каршы болгон душманды таап алыш үчүн киргизип атыптыр. Бизге бул системанын кереги барбы туугандар? Ойлоп көрсөңүздөр, бүт баскан турган катышкандарыбыздын маалыматын мамлекет гана эмес, ал система аркылуу жеке касташтарыбыздын жана уюшулган кылмыштуу топтордун колуна тапшырууга макулбузбу? Эртең бүрсүгүнү күйөө баласын сен 3 ай мурун жумуштан кийин кимдикине бардың эле деп кайненеси сүрөттөрү менен жарга такай турганы азыр эле белгилүү. Биз оппозициянын артынан авторитардык режим аңдып атат деп даттанууларына 20 жылдын ичинде көнүп калдык. Бирок эмнеге эми моюнубузду өзүбүз салып берип атабыз бул акылдуу делген бирок эң коркунучтуу тоталитардык системага? Депутаттарыбыз тез арада бул системаны ылдамдыкты өлчөө функциясы менен гана чектеп, ар кандай маалыматтарды топтоого жол берилбешин камсыз кылуулары милдет. Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнүн начальниги Сталбек Рахманов ээлеп отурган кызматына татыксыз экени баарына маалым. Эгерде министрлик өздүк курамдын ичинде жашыруун сурамжылоо жүргүзүүнү уюштурса, 95% ашык кызматкерлер Рахмановго каршылыгын билдиришмек. Себеби ал тажрыйбасыз, айдама өз алдынча көз карашы жок, эптеп эле күн өткөнүнө кайыл болуп, мажирөөлүгү менен шымынжышып кабинетте олтурат. Сыртта болсо коопсуздукту камсыздоо, кылмыштуулукка каршы күрөшүү солгундап кетти. Бул жагынан шаардыктар өтө нааразы. Того тери Бишкектин башкы милициясы иш жүзүндө мукурап, көпчүлүккө үлгү көрсөтө албай атканы өкүнүчтүү. Тилекке каршы бул шөмтүрөктөн ийгиликти кемчөнтөйлөр гана күтпөсө, башкалар эч ак эле түңүлүшүптүр да. Кыргызстанда кимдер жеткен коррупционер экенин, кимдер мамлекеттик акчаны алкымы айрылганча тыкканын элибиз эң сонун билет. Ишенбесеңер, Акылбек Жапаров кандай саясатчы деп көчө аралап, элден сурамжыроо жүргүзүп көрсөңүздөр. Эл ага ушундай сыпаттама берери бышык. Эмнеге дегенде ага УКМК кылмыш жаза кодексинин коррупция беренеси боюнча кылмыш ишин 303 берене боюнча козгогон. Жапаров 2009-2015 жылдардын аралыгында машина сыноочу станция аттуу өзүнүн менчикке чыгарып алган ишканасына 200 миллион сом мыйзамсыз сууда бөлүп, ал акча максатсыз пайдаланылганы аныкталган. Бул боюнча кылмыш иши эч ак эле козголуп, тергөө жүрүп жатканы менен иш атайын создуктурулуп келет. Мына ушундай былыгы толтура эл жек көргөн саясатчы, таза инсан катары айтылып келаткан президентте 4 күн бою Кытайга болгон иш сапарында жандап жүрдү. Эмнеге? Эмне кызыкчылык бар? Жээнбеков шайлоо учурунда 35 коррупционердин аты жөнүн биле турганын, аларды бийликке келсе жазалай турганын баса белгилеген эле. Ал 35тин ичинде Жапаров бар экенин эл ошондо эле болголоп билген болчу.
Андан бери 7-8 ай уақыт өтті. 35 коррупционердің лөктөрі минтеп, Ажонын қолтығына кіріп, кеткені жақшы көрініш емес. Егер Жээнбеков коррупцияны жеңіп, тарихта татықтуу президент, таза инсан қатары қала тұрған болса, анда коррупцияны Далушул, Жапаров, Пирматов, Бакчиев, Чуденов сияқты жоғарғы кеңештің жорығы жолды қалғыр депутаттарынан башташы керек. Өткөн жума күнү 8 июнда улуттук госпиталдын ар бир врачы бул ооруканадан текшерүүдөн өткөн оорулардан ыраазычылык иретинде бир жеке лабораториядан конверт менен 400 сомдон алышканы кандай? Жеке уюм мамлекеттик врачтарга эмне үчүн мындай марттык көрсөтүп жатат деген суроо туулары бышык. Кеп мында буга чейин улуттук госпиталдын башкы врачы буйрук чыгарып, Интельмат ЖЧКсы Банецкий менчик лабораториясы менен кызмат көрсөтүү боюнча келишим түзгөн. Бул кызмат көрсөтүүлөрдү сатып алуу тууралуу ЖМКларда жарыяланган эмес. Сатып алуулардын суммасы да аныкталып, каржы булагы улуттук госпиталдын бюджетине кирген эмес. Мунун баарын депутаттык комиссия аныктап чыккан. Эми эсептеп көрөлү. Улуттук госпиталда 40 ашуун бөлүм бар. Алардын ар биринде орточо 10-12 врач иштейт. Ошондо менчик лаборатория врачтарды сыйлашуу үчүн эле 160 миң сом коротуп жатабы. Кызык, анда башкы врач канча алды? Бул сыйлоолор канчалык мыйзамдуу? Бийликтер каякты карап олтурушат? Башкы врач Динара Сагынбаева ал түзгөн коррупциялык схемалар тууралуу ЖМКларда көп эле жазылып жатат. Бул боюнча депутаттык комиссиянын документтеринде да көрсөтүлгөн материалдар укук коргоо органдарынын кароосунда жатат. Ал болсо тоготуп да койгон жери жок, баягыдай эле ишин улантууда. УКМКнын коррупцияга каршы күрөш кызматы эсеп палатасы менен бирге улуттук тарых музейин реконструкциялоо боюнча бюджеттик каражаттарды туура эмес жана максатсыз пайдалануу тууралуу текшерүү иштерин жүргүзүүдө. Тарых музейин реконструкциялоо иши боюнча маданият, маалымат жана туризм министрлигинин айрым кызматкерлери суралып жатат. Эскерте кетсек, тарых музейин реконструкциялоо иши боюнча мурунку өкмөт башчынын аты аталып жүрөт. Бирок ал тарых музейин реконструкциялоо иши өзүм көзөмөлдөгөнүм үчүн мен сүйүнөм деп да билдирип келген. Бишкектин көчөлөрүнө олтургузулган кымбат баалуу дарак көчөттөрүнүн айрымдары соолуп алмаштырыла баштады. Түштүк магистрал, Чүй, Тыныстанов жана Медеров көчөлөрүнө тигилген даанасы 9 миң сомго чейин сатып алынган 3000 көчөттүн 2.5% тамыр жай албады. Мэрияга караштуу жашылдандыруу чарбасы муниципалдык ишканасынын басма сөз катчысы Болот Абжапаров Азаттыкка билдиргендей, соолуп куурай баштаган көчөттөрдүн ордуна жаңысы олтургузулуп жатат. Жабык тамыр системасында көчөттөр олтургузулган кезде аны алып келген Артгрин компаниясы 5-10% жанданып кете албашы мүмкүн деп айткан. Ошондон улам келишимде соолуган көчөттөрдү акысыз алмаштырып берүү милдетин алышкан. Быйыл апрелде бул ишкана чет жактан жалпысынан 13 миллион 763 миң сомго бак дарактардын 6 түрүн сатып алган. Анын баасы коомчулукта түкшүмөл ойлорду жаратып талкууга түшкөн. Андан соң улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет көчөттөрдү сатып алуунун мыйзамдуулугун текшере баштаган. Тажикстанда мындан ары эл алдында теракт жасоого чакырык таштап, же терроризмди кубаттагандар 10 жылдан 15 жылга чейин эркинен ажыратылышы мүмкүн. Тажикистан парламентинин төмөнкү палатасынын депутаттары 13 июнда кылмыш кодексинин террордук мүнөздөгү кылмыштарды жасоого чакырык таштоо жана террордук ишмердүүлүктү актоо беренесин өзгөртүүлөрдү киргизүүгө бир добуштан макул болушту. Ага ылайык интернет аркылуу терроризмге чакырык таштагандар узак мөөнөткө эркинен ажыратылат. Тажикстандын көз карандысыз массалык маалымат каражаттары ассоциациянын төрагасы Нуритин Каршыбаев кылмыш кодексине өзгөртүү киргизүү, экстремизм жана терроризмге байланышкан жазаларды күчөтүү жараянын уландысы экенин белгиледи. Туура ой жүгүрткөн киши терроризм жана экстремизмди жактабай турганы белгилүү. Бирок укук коргоо органдары тарабынан мыйзамдын нормалары туура эмес чечмеленип калышы мүмкүн. Ошондуктан парламент кандай аракеттер мындан ары кылмыш боло эсептелери туурасында так түшүндүрмө бериши керек, деди ал. Тажикстандын соттук тажрыйбасында өлкөдө тыюу салынган уюмдардын маалыматтарына же террордук мүнөздөдө эсептелген материалдарга лайк баскан интернет колдонуучуларын түрмөгө кескен учурлар катталган.
Аравиялык футболчулар дүйнө биринчилигинин ачылышында орусиялык футболчулардан жеңилген үчүн дисциплинардык жоопко тартылат. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазып чыгышты. Маалыматка ылайык, Саут Аравиясы менен Орусия кечээ 14-июнда дүйнө чемпиондугунун алгачкы оюнунда кезигип, Орусия курама командасы 5-0 эсебинде жеңишке жеткен. Биз бул жеңилүүгө абдан капабыз, бул көрсөткүчкө канааттанбайбыз. Анткени бул биздин курамдын даярдыгынын көрсөткүчү эмес. Даярдыктардын бири бул күчтүү каршылаштардын жанында коркунучту жоюу болчу. Дарбазачы Абдаллах Алмаюв, чабуулчу Мохаммед Ассахлайви жана коргоочу Умар Хафсави дисциплинардык жоопко тартылат деп билдирген. Саут Аравиясынын футбол федерациясынын жетекчиси Аделизат. Ал эми спорт боюнча улуттук комитетинин жетекчиси Турки Аль-Аша Шейхан аразычылыгын билдирген. Бүгүн оюнчулар менин жүзүмдү жер каратты. Мен толугу менен жеңилүүнү сездим. Биз оюнчуларды даярдоо үчүн дүйнөнүн эң мыкты машыктыруучулар менен келишим түзгөнбүз. Бирок алар ишеничти актаган жок деп айткан комитет жетекчиси. Айта кетсек, Саут Аравия курама командасы Орусия, Египет жана Уругвай курамалары менен А тайпасында түшкөн. Кийинки беттешин 20-июнда Ростов шаарында Уругвай менен өткөрөт. Сиздер расмий булактардан орун алган маалыматтарга ортоктош болдуңуздар. Эскертсе, мында кеткен материалдар 7-каналдын көз карашын билдирбейт. Көңүл бурганыңыздар үчүн ыраазычылык. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта туруңуздар.